Анонимдүү алкоголиктердин күнүмдүк ойлонуулары. Жалган Курандын 8. Өткөрүп берүү. Ага кошулган ар бир эркек жана аял ага карманууга ниеттенет жана муну түшүнбөстөн үчүнчү кадамдын башталышын жасаган болот. Алкоголдук ичимдиктерге байланышкан бардык маселелерде алардын ар бири өз өмүрүн анонимдүү алкоголиктердин камкордугуна, коргоосуна жана жетекчилигине тапшырууну чечкен эмеспи? Ар бир өз ыктыяры менен шериктештикке кирген адам шериктештикти өзүнө окшоп кырсыкка кабылгандай кеме үчүн сактап калуучу жалгыз коопсуз порт болооруна ишенет. Эгер андай болбосо, анда өз эркин жана өмүрүн кандайдыр бир табылган провиденске өткөрүп берүү, бул анда эмне болот? Кудайга баш ийүү менин сакайып кетүүмдүн биринчи кадамы болду. Мен ишенсем, биздин шериктештик Кудай менен жаңы туугандыкка ачык руханиятты издейт. Мен кадамдардын жолу менен жүрүүгө аракет кылып жатып, өзүм жөнүндө ойлонууга мүмкүнчүлүк берген эркиндикти сезем. Мен көз карандылыгым мени эч кандай боштондукка чыгарбай камады жана өзүмдүн камагымдан чыгууга тоскоолдук кылды. Бирок ага мага алдыга бара турган жолду ишендирди. Өз ара бөлүшүү, кам көрүү жана башкаларга кам көрүү — бул биздин бири-бирибизге табигый белегибиз жана менин Кудайга болгон мамилемдин өзгөрүшү менен бекемделет. Мен жашоомдо Кудайдын эркине баш ийүүнү, өзүмдү сыйлоону жана бул эки мамилени алган нерсемди берүү менен тең сактоону үйрөнөм.